Өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү департаменти өлкө аймагында табигый кубулуштардан пайда болчу кооптуу аймактарды изилдейт. ӨКМдин маалыматына караганда Кыргызстанда сел жана суу ташкындарынын көп болушу келтирилген зыяндын жалпы көлөмү жагынан кооптуу жаратылыш кубулуштарынын ичинен биринчи орунда турат. Келечекке болжолду түзүү жана тийиштүү коргоо чараларын иштеп чыгуу үчүн селдин курамы, негизги булактары катары сел борборлорунун калыңдыгын баалоо зарыл. Мындай изилдөөнүн негизги максаты келечекте сел каптоону алдын алуу, табигый кырсыктарды болтурбоого жардамын берет.